Ассалому алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар, кандайсыздар? Бүгүнкү число 11 январь 2024 жыл. Ноокаттабыз, туугандар. Ушу сиздерге ноокаттагы курс валюта боюнча тааныштырабыз. Саатты айта кетсек, 10дон 42 өттү, достор. Достор, сөзсүз бирден лайк басып коюңуздар, бирден лайк. Бүгүн дагы өтө сонун, жакшы жаңылык бар. Курс өтө жакшы тездик менен өсүп атат, туугандар. Караңыздар, Финка банкта 0,999 болуп калды, туугандар. Доллар 89,20, ал эми евро 97,40. Погода ушундай, күн суук болуп кетти, күн ала булут дегендей. Буюрса, 1ге жетишине өтө аз калды, туугандар. Сөзсүз бирден лайк басып коюңуздар ушулардын урматына. Кечээ 985 эле, бүгүн уже 990 болуп калыптыр. Мына караңыздар, туугандар. Коммерческий Кыргызстан банкта дагы 0,990 экен, туугандар. Обменкалардан 0,980 экен, туугандар. Бул жактагы обменкаларда дагы 0,980. Буюрса, жакын күндөрдө же балким обедтен кийин 1ге чыгып калышы мүмкүн. Жакшы ниет кылайлы. Достор, бирден лайк басып коюңуздар. Комментарий жазып дегендей, болгонун болгондой чыгарабыз. Бул Эко Исламик банкта дагы 0,999 и 99. 0,990. Баардык эле банктарда бирдей экен.